Саламатсыңар урматтуу окуучулар. Бүгүн силер менен 9 класстардын Кыргыз Республикасынын экономикалык жана социалдык географиясы боюнча видео сабак форматында сабак өтөбүз. Сабактын темасы Жалал Абад областы. Сабакты мен Курманбек Батыр атындагы Жалал Абад лицейинин география мугалими Маматкулов Эркин Нурдинович өтөм. Сабак төмөндөгү пландын негизинде жүрөт. Жалал Абад областынын экономикалык географиялык абалы, административдик аймактык бөлүнүшү, жаратылыш ресурстары, калкы жана шаарлары, өнөр жайы, айыл чарбасы жана транспорту боюнча маалымат алабыз. Жалал Абад областы 1939 жылы 21 ноябрда область катары уюшулган, 1959 жылы 27 январда жоюлуп, Ош областына кошулган. Ал эми 1990 жылдын 14 декабрында кайра өз алдынча область болуп түзүлгөн. Жалал Абад областы Кыргызстандын түштүк батышында жайгашкан. Түндүгүнөн Талас, Чүй областтары, түштүгүнөн Ош областы, батышынан жана түштүк батышынан Өзбекстан, чыгышынан Нарын областы менен чектешет. Жалал Абад областы эмгектин аймактык бөлүнүшүндө ири тоо кен өнөр жайына, бул деген алтын, сурма, отун өндүрүп алуу боюнча кубаттуу энергетика, өнүккөн жеңил жана тамак аш өнөр жай тармактарына, пахта, тамеки, уяң, чала уяң жана кылчык жүндүү тукумдагы кой чарбасына тиздешкен. Жалал Абад областынын аянты 33,7 миң километр квадрат түзөт. Аянты жагынан 3-чү орунда, 1-чи орунда Нарын областы, 2-чи орунда Ысык көл областы турат. Жалал Абад областынын калкы 2019 жылкы маалымат боюнча 1,214,400 кишини түзөт. Жалал Абад областынын борбору Жалал Абад шаары. Жалал Абад областынын эң жапыс жери Базар Каркон районунун аймагында жайгашкан, деңиз деңгээлинен 600 метр бийиктикте. Эң бийик жери Афлатун чокусу 4503 метр. Бул Чаткал тоосунда жайгашкан. Административдик аймактык бөлүнүшү боюнча Жалал Абад областы 8 районго, 8 шаарга, 6 шаарчага, 68 айыл округуна, 420 айылга бөлүнөт. Административдик районуна токтоло турган болсок, Аксы району, борбору Кербен шаары, Алабука району, борбору Алабука кыштагы, Базар Коргон району, борбору Базар Коргон кыштагы, Нокен району, борбору Масы кыштагы, Сузак району, борбору Сузак кыштагы, Тогуз-Тароо району, борбору Казарман кыштагы, Токтогул району, борбору Токтогул шаары, Чаткал району, борбору Канышкыя кыштагы болуп эсептелет. Картадан көрүп турасыңар, урматтуу окуучулар. Областтын борборунан алыс жайгашкан райондор бул Чаткал району, Алабука району, Аксы району, Токтогул району жана Тогуз-Тароо району болуп эсептелет. Жалал Абад областынын аймагында 8 шаар жайгашкан. Алар Жалал Абад шаары, Кара Көл шаары, Кербен шаары, Кочкор Ата шаары, Көк Жаңгак шаары, Майлуу Суу шаары, Таш көмүр шаары, Токтогул шаары. Картадан көрсөңөр болот. Областтын аймагында 6 шаарча жайгашкан. Кетмен төбө шаарчасы Токтогул районунун аймагында, Кызылжар шаарчасы Аксы районунун аймагында, Көкташ шаарчасы Майлуу Суу шаарынын аймагында, Сумсар Терексай Чаткал районунун аймагында, Шамалдысай Таш көмүр шаарынын аймагында жайгашкан. Жаратылышына токтоло турган болсок, областтын аймагынын басымдуу бөлүгү түштүк батыш теңир тоонун, бир аз бөлүгү ички теңир тоонун аймагынан орун алган. Ички теңир тоонун аймагында Тогуз-Тароо кетмен төбөрөндөрү жайгашкан. Областтын ички аймагын Чаткал, Чандалаш, Атойнок, Исфан жайлоо, Чак тоо, Бабаш Ата тоолору ээлеп, түштүк батышты карай жапыстайт. Областтын аймагындагы тоо аралык ири өрөөндөргө Кетмен төбө өрөөнү, Тогуз-Тароо өрөөнү, Чаткал өрөөндөрү кирет. Областтын кен байлыктарына токтоло турган болсок, кен байлыктарынын ичинен отун энергетикалык ресурска бай. Мисалы, Нарын дарыясында ири ГЭСтер курулган. Алар Токтогул, Күрүпсай, Таш көмүр, Шамалдысай, Үч Коргон, Камбар Ата ГЭСтери. Ошондой эле областтын аймагында
башка дагы кем байлыктар чыгат. Мисал кыла турган болсок, таш көмүр көк жаңактан, таш көмүрдөн, нефти жана жаратылыш газы, чаңгыр таш, майлуу суу, избаскент, кочкор атадан, сурма, терек сайдан, полиметалл сумсардан, марганец каралма суусунун төмөнкү агымынан, темир гавадан, гипс сузак районунан. Ал эми алтын махмал, сандык, штамберди, терек, бозумчак деген жерден чыгат. Кыргызстанда биринчи болуп алтын тогуз-тородогу Махмал кенинен алынган. Махмал алтын кени 1986-жылдан баштап иштеп келе жатат. Ошондой эле областтын аймагынан ысык жана минералдуу булактар чыккан жерлер да армын. Мисалга Жалал-Абад, Майлуу суу жана башка аймактары. Областтын аймагы рекреациялык ресурстарга да бай. Мисалы Асланбап, Кызыл Үңкүр, Каралма, Сары Челек, Пачата деген кооз жерлери бар. Областтын климаты континенталдуу климат. Июль айынын орточо температурасы плюс 22-ден 25 градуска чейин, январь айынын орточо температурасы минус 3-дөн минус 15 градуска чейин, орточо атмосфералык жаан-чачын 500 мм-ден 900 мм-ге чейин жаайт. Областтын аймагы жайдын биринчи жарымы жаанчыл болот, экинчи жарымы жана күз мезгилдери кургакчыл болот. Эң төмөнкү температура бийик тоолуу райондордо адатта Кызыл Жарда минус 40,9 градус, Чаткалда минус 39,8 градус, Кербенде минус 26,1 градус төмөнкү температура кездешет. Кар катмарынын калыңдыгы тоо этегиндеги адырлуу зонада 20-25 сантиметрге чейин, бийик тоолордо 90 сантиметрден 100 сантиметрге чейин, Фергана тоо тизмегинин аймагында кардын калыңдыгы 150 сантиметрдей болот. Областтын климаты орографиялык түзүлүшүнүн өзгөчөлүгүнөн түндүктүн муздак аба массасынын жолунда тоскоолдуктар түзүлүп, климаттын өзгөчө кыш мезгилинин климаттык шарттары бир кыйла жумшагат. Ал эми батыштан жана түндүк батыштан соккон аба агымы тоскоолсуз кирип, областтын аймагына, ландшафттык зоналарына жагымдуу аба ырайын түзөт. Мына ушул климаттык шартка байланыштуу байыркы субтропикалык торгой флорасынын калдыгы болгон Мөмө жаңгак токоюнун комплекси сакталып калган. Жалал-Абад областынын аймагынан 3 ири дарыя өтөт. Бул Нарын дарыясы, Кара дарыя, Чаткал дарыялары. Нарын дарыясынын оң куймалары булар Толук, Торкен, Чечкан, Узун Акмат, Кара суу. Сол куймалары Көгирим, Камбар-Ата, Ничке сай. Кара дарыянын оң куймалары бул Чаңгет, Көк Арт, Кара Үңкүр, Майлуу суу дарыялары. Чаткал суусу менен Пискем суусу кошулуп Чырчык дарыясын түзөт. Ал эми Чырчыктын ири куймалары Чандалаш, Терс, Каракорум, Теректи сай болуп эсептелет. Областтын аймагында бийик тоолуу бөгөлмө жол менен пайда болгон Кооз Сары Челек көлү жайгашкан. Аянты 4,92 километр квадрат. Деңиз деңгээлинен бийиктиги 1878 метр. Эң терең жери 234 метр. Кыргызстанда тереңдиги боюнча экинчи орунда турат. Узундугу 7,5 километр. Эң кеңири жери 2,28 километр. Жээк сызыгынын узундугу 21 километр. 1 литр суусунда 0,2-0,5 промил туз кездешет. Көлгө Сары Челек суусу куят, Тоскоол Ата суусу агып чыгат. Көл декабрдын аягында тоңот, апрелде ачылат. Сары Челек көлүндө сазан, карп, маринка балыктары жашайт. Калкына токтоло турган болсок, жогоруда айтып өттүк, 2019 жылкы маалымат боюнча 1,214,400 киши жашайт. Бул Кыргызстандын калкынын 18,9%-ын түзөт. Шаар калкы област калкынын 22,6%-ын, айыл калкы област калкынын 77,4%-ын түзөт. Калктын саны боюнча республикада Ош областынан кийинки экинчи орунда турат. Областтагы калктын жыштыгы 1 километр квадрат жерге 26 киши туура келет. Улуттук составына
токтоло турган болсок, басымдуу бөлгөн кыргыздар эли 69,8%, өзбектер 24,4%, орустар 2,1% түзөт. Башкасы башка улуттар болуп эсептелет. Жалал Абад шаары бул Жалал Абад областынын Борбор шаары 1887 жылы шаар статусун алган. Чыгарган продукциясынын көлөмү жана өнөр жай потенциалы боюнча Кыргызстанда 3-чү шаар, Бишкек Оштон кийин. Аянты 2821 гектар, калкы 120 000 киши. Жалал Абад шаары Көк Арт өрөөнүндө Байыркы Улуу Жибек жолунун жана Ош-Бишкек автомобиль жолунун боюнда жайгашкан. Жалал Абад шаары Айыптоонун этегиндеги түздүктөрдө деңиз деңгээлинен 755-800 метр бийиктикте жайгашкан. Айыптоонун капталынан чыккан ысык жана минералдык суулардын базасында курорт Жалал Абад курорту иштейт. Жалал Абад шаары административдик аймактык жактан 4 коомдук аймакка бөлүнөт. Достук, Курманбек, Амир Темир, Спутник болуп. Жалал Абад шаары социалдык жана экономикалык жактан өнүккөн, административдик, маданий жана өнөр жайлуу борбор болуп эсептелет. Жалал Абад шаарындагы ири өнөр жай ишканалары болуп, Кыргыз Петролум компаниясы, Айып булак заводу, Арак заводу, Азирет Айып, Ак Алтын, Азиз Тамекеси, Нур, Мата, Келечек, Ачыга Сине коомдору иштейт. Бул ишканалар пакта буласын, ферменттелген тамеки, un, макарон, кондитер азыктарын, ликер, арак продукталарын, токулбаган кездеме, туташтыргычтарды, бензин, дизель майын, мазут өндүрөт. Областтын аймагында жайгашкан бул Каракөл шаары алгач 1962 жылы Токтогул КЭСин куруучулардын шаарчасы катары негизделген. 1977 жылы шаар статусун алган. Нарын дарыясынын сол жээгинде Бишкек-Ош жолунун боюнда жайгашкан. Аянты 1050 км квадрат. Калкы 2019 жылкы маалымат боюнча 22.502 кишини түзөт. Учурда Каракөл шаарында Токтогул КЭСинин Каскаты, Достук заводу, Нарын гидроэнергия курулуш, гидромонтаж, аэродром курулуш акционердик коомдору жана Ротор акционердик коомдору иштейт. Каракөл шаарын биз энергетиктердин шаары деп да атайбыз. Кочкор Ата шаары 2003 жылы негизделген. Ноокен районунун аймагында жайгашкан. Бабаш-Ата кырка тоосунун этегинде Бишкек-Ош жолунун боюнда жайгашкан. Шаардын жалпы аянты 485 гектар. Калкы 2019 жылкы маалымат боюнча 14.800 кишини түзөт. Кочкор Ата шаарында Кыргыз нефти газ, Кыргыз геофизика, Кочкор Ата айыл курулуш, керамика ишканалары иштейт. Көк Жаңгак шаары 1943 жылы негизилген. Сузак районунун аймагында жайгашкан. Деңиз деңгээлинен 1350-1590 метр бийиктикте орун алган. Аянты 12,13 км квадрат түзөт. Калкы 2019 жылкы маалымат боюнча 10.500 кишини түзөт. Шаарда көмүр шахтасы, кийим тигүү фабрикасы, жетиген, Коргон таш, Тулпар, Гүлазык заводдору иштейт. Майлуу суу шаары 1956 жылы негизделген. Ноокен районунун аймагында Бабаш-Ата тоосунун этегинде Майлуу суу дарыясынын боюнда жайгашкан. Аянты 12,2 км квадрат түзөт. Калкы 22.853 киши 2019 жылкы маалымат боюнча. Майлуу суу өнөр жайлуу шаар. Шаардын аймагында электр лампа заводу, Кыргыз электр изолит заводу, Майлуу суу кийим тигүү фабрикасы, Ак Нан, Азат акционердик коомдору иштейт. Таш көмүр шаарына токтоло турган болсок, шаар 1943 жылы негизилген. Нарын дарыясынын оң жээгинде Бишкек-Ош автомобиль жолунун боюнда жайгашкан. Жалал Абад шаарынан 147 км түндүк батыш тарапта орун алган.
Аянты 4,8 км квадрат, халкы 34.756 киши. Негизги өнөр жай ишканалар бул Кристалл, Тегене, курулуп жаткан Гестер ишканасы, Таш көмүр болуп эсептелет. Областтын аймагындагы өнөр жайдын негизги тармактары бул энергетика, отун өнөр жайы, машине куруу, түстүү металлургия, жеңил өнөр жайы, тамак аш өнөр жайлары түзөт. Эми ар бир тармакка токтоло турган болсок, электр энергиясы областтын өнөр жайынын 58,6 продукциясын өндүрүп, республиканын электр энергиясынын 83,3%-ын түзөт. 4 ишкананы өзүнө камтыйт. Токтогул ГЭС каскадынын электростанция ачык акционердик коому, электростанция улуттук электр, Жалал Абад электро акционердик коомдор түзөт. Бул тармакта областтын жалпы өнөр жайында иштеген калктын 21,8% эмгектенет. Өндүрүлгөн электр энергиясынын басымдуу бөлүгү республиканын башка райондорунда пайдаланылат, чет өлкөлөргө да экспорттолот. Отун өнөр жайына токтоно турган болсок, облустун экинчи маанилүү өнөр жай тармагы отун өнөр жай структурасында көмүр казып алуу, нефти жана жаратылыш газын өндүрүү, нефтини кайра иштетүү тармактары кирет. Көмүр казып алуу тармагында 4 ишкана иштейт. Бул Тегене, Көкжаңгак, Таш көмүр жана Коргон таш ишканалар иштейт. Нефти жана табигый газ өндүрүүсүнө токтоло турган болсок, областтагы жалгыз ишкана Кыргыз нефти газ ачык акционердик коому иштейт. Бул Кочкор Ата шаарында жайгашкан. Областта өндүрүлгөн жаратылыш газы Жалал Абад жана Кочкор Ата шаарларына берилет. Отун өнөр жайынын маанилүү тармактарынын бири нефтини кайра иштетүү болуп эсептелет. Кыргыз Петролиум компания биргелешкен ишканасы областта өндүрүлгөн жана бөлөк өлкөлөрдөн ташып келинген нефтини кайра иштетет. Ишкананын чыгарган нефти продукциялары бензин, дизелдик күйүүчү май, мазут. Машине куруу жана металл иштетүү тармагы. Өнөр жай тармактарынын ичинде 7,9% продукция өндүрүп, электр энергетика жана отун өнөр жайынан кийинки 3-чү орунду ээлейт. Ири ишканалары Майлуу суу электр лампа заводу, Нур, Достук, Кыргыз электроизолит, Анар жана башка заводдор кирет. Негизги продукциялары электр лампалары, электр өткөрбөөчү изоляциялоочу материалдар, тасмалар, түтүкчөлөр, электр жылыткычтары жана башкалар. Бул тармакта өндүрүлгөн продукциянын көп түрү экспортко чыгарылат. Мисалы, Майлуу суу электр лампа заводунун чыгарган продукциясынын 80%, Нур ачык акционердик коомунун чыгарган продукциясынын 60% сыртка экспорттолот. Негизги ишканалары Жалал Абад, Майлуу суу, Кара көл, Таш көмүр, Кочкор Ата шаарларында жайгашкан. Түстүү металлургиясына токтоло турган болсок, жалпы өнөр жай продукциясынын 6,4%-ын түстүү металлургия өндүрөт. Өнөр жай тармактарынын ичинде 4-чү орунда турат. Бул тармакка 3 ишкана кирет. Макмалды алтын кен комбинаты, Кыргыз алтын ачык акционердик коомунун филиалы бул Терексай кени, Кристалл мамлекеттик акционердик коому, жарым өткөрүүчү кристалдык кремний жана башка түрлөрүн чыгаруучу КМШ өлкөлөрүндөгү жалгыз ишкана. Азыркы учурда бул Кристалл ишканасы иштебейт. Жеңил өнөр жайына токтоло турган болсок, жеңил өнөр жай тармагы өндүрүлгөн продукциянын көлөмү боюнча областтын өнөр жай структурасында 5,7% түзүп 5-чи орунду ээлейт. Ири ишканалары Кыргыз пахтасы жабык акционердик коому, Мата, Ак алтын, ЮНИСЕФ, Катон рефинери, Ак тилек жана башка ишканалар иштейт. Жеңил өнөр жай ишканалары негизинен Жалал Абад, Көкжаңгак, Майлуу суу шаарларында, Аксы, Базар Коргон, Ноокен, Токтогул райондорунда жайгашкан. Алардын чыгарган негизги продукциялары болуп, чигитинен тазаланып таңылган пахта буласы, токулбаган кездеме, ошондой эле көйнөк, шым, төшөк жана башка продукцияларды чыгарат.
пахта буласы экспортко чыгарылат, негизинен Россия мамлекетине. Тамак аш өнөр жайы областтын айыл чарбасында өндүрүлгөн продукцияларды кайра иштетип, эл керектөөчү товарларды, азык-түлүктү өндүрүп, калктын муктаждыгын камсыз кылып туруучу маанилүү тармак. Ири ишканалары бул Келечек акционердик коому, арак заводу, Таттуу кондитер азыктары, Азиз тамекиси жана башка ишканалар. Ири ишканалар негизинен Жалал Абад шаарында жайгашкан. Айыл чарбасына токтоло турган болсок, областтын ички дүң продукциясынын 49,9%-ын түзөт. Айыл чарбасында жарактуу жер 1918,5 миң гектар, айдоо жерлер 8,7%, көп жылдык мөмө жемиш бактар 0,5%, чөп жабынды жерлер 2%, жайыт жерлер 88,7%-ды түзөт. Бул жерден көрүп турасыңар, айыл чарбасына жарактуу жерлердин ичинен Жалал Абад областында дагы жайыттар көпчүлүк аянттайлайт. Айыл чарба продукциясынын көбүн дыйканчылык өндүрөт. Анда пахта, тамеки, жашылча өстүрүүгө адестешкен бул тармак. Кийинки жылдарда областтын аймагында кант кызылчасы жана май берүүчү өсүмдүктөрдү өстүрө баштады. Мындан башка дан өсүмдүктөрү, картошка жана көмө жемиш бактары да өстүрүлөт. Областтын мал чарбачылыгына токтоло турган болсок, областтын мал чарбачылыгы дагы жакшы жолго коюлган. Айрыкча областтын аймагында уй чарбасы, кой жана эчки чарбасы, жылкы чарбасы, үй канаттуулар чарбасы жакшы жолго коюлган. Областтын транспорт тармагына токтоло турган болсок, областтын аймагында транспорттун 4 түрү жакшы жолго коюлган. Бул автомобиль жолу, темир жолу, аба жолу жана коор жолу. Аба жолун, автомобиль жолуна токтоло турган болсок, силер башында көрдүңөр, Жалал Абад областы 4 область менен чектешип турат. Мына ошондуктан негизги жол автомобиль жолу болуп эсептелет. Негизги автомобиль жолдору бул Бишкек, Ош, Жалал Абад, Казарман, Үч Коргон, Кербен, Алабука, Канышкыя негизги автомобиль жолдору жайгашкан. Темир жолу болуп бул Кара Суу, Жалал Абад, Көкжаңгак, Наманган, Үч Коргон, Ташкөмүр. Бул жолдун негизги максаты жүк ташууга жана тышкы экономикалык байланыш жасоодо бул жолдун мааниси өтө чоң. Аба жолуна токтоло турган болсок, Жалал Абад, Кербен, Казарман, Канышкыя аэропорттору бар. Жалал Абад областы Жалал Абад шаары менен Бишкек шаарына жумасына 4 жолу аба каттамдар иштейт. Кербен шаары реконструкцияланып бүттү, жакында ишке берилет. Азыркы учурда Казарман, Канышкыя аэропорттору азыркы учурда иштебейт. Коор жолуна токтоло турган болсок, негизинен жогоруда биз айтып өттүк. Кочкор Ата, Жалал Абад коор жолу бар. Себеби дегенде Кочкор Ата шаарынан өндүрүлгөн жаратылыш газы Кочкор Ата шаарына жана Жалал Абад шаарынын элдерин камсыз кылып турат. Ошондуктан газ ташууда бул коор жолунун мааниси өтө чоң. Урматтуу окуучулар, бүгүн силер менен Жалал Абад областы боюнча маалымат алдык. Мына ушул маалыматтардын негизинде силерге үй тапшырма берем. Үй тапшырма төмөндөгүдөй болот. Урматтуу окуучулар, силер Жалал Абад областынын жаратылыш байлыктарын аныкташыңар керек болот. Контур картага административдик райондордун шаарларын, шаарчаларын түшүргүлө. Областтын энергетикасынын республикадагы үлүшүн аныктагыла. Областтын өнөр жай тармактарынын өзгөчөлүктөрүнө түшүнүк бергиле. Айыл чарбасынын өнүгүшүнүн өзгөчөлүгүнө, транспорттун өнүгүшү жана алардын мааниси жөнүндө айтып бергиле. Ушуну менен сабагыбыз аяктады. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат. Көрүшкөнчө аман бололу.